актоо керек деп ойлойм. Неге? Мисалы, буларда мекен коргоого болсо дагы, буларда салым кошкон. ...2016 жылдан баштап кызыга баштадым. Ушундай туткундан бошотулуп келген киши жөнүндө социалдык тармактардан окуп калдым Россиядан. Анан өзүм ошо таятамда ушундай болуп келди деп аларга суроо берип ушундай болуп кызыгып кеткенмин. Маалымат чогултуу үчүн Кызыл Крест Германиянын архивдерине кат жазам электрондук почта аркылуу. Ошондой эле Россияга кайрылабыз. Туугандарым менен же өзүм кайрылам. Бул кезге чейин 2000ге жакын кишинин документтери бар. Аларды иргеп ошо эме кылып жүрөм. Архив боюнча ошондой эле туугандарды таап, алардан дагы өзүкке тарых чогултуп жүрөм. Германия ошол чет жердеги архивтер менен биргеликте ошо караганда ошол адамдын башынан басып өткөн жолу бүт чыгат да. Мисалы, туткундан бошотулгандан кийин кайсыл жерге айдалганы, кайсыл жумуштарга барганы, эмне жаза алгандыгы тууралуу билсе жакшы болмок да. Ал биз бул болсо мындай биз туткунга түшкөн күндөн баштап бошотулганга чейин гана тагдырларын билебиз да. Андан кийинкилерин соттолуп кеткендер, жумушка айдалып келгендер кайсыл жерде болгондорун да ал тууралуу биле албайбыз чындыгында. Бул 17 жашында эң Кыргызстанда ушу кыргызстандык жоокерлердин эң жаш лагерде каза болгон ушул жоокер болот Эгембердиев Тургужан. Бирөө табылганда аны менен чогуу болгон кыргыз жоокерлери дагы кыргызстандык алар кошо изилденет. Бул туберкулез оорусунан каза болгон. Бул жерде жазылуу 44-жылы Кировоградтан колго түшкөн Украинадан. Колго түшкөндө жарадар болгону лагердин лазаретинде каза болуптур. Советтер союзу учурунан бери ушул калыптанып калыптыр. Ошо туткунга түшкөндөр коркоктор, качып түшкөн, ушундай дезертирлер гана түшкөн деп ушундай түшүнүк болуптур. Анан эмне болуп туткунга түшкөнү кийин билинип отурат да, ошо кандай учурда түшкөн баары. И вот однажды мы вдруг увидим в социальных сетях, кто-то постит документы из концлагерей выходцев из Центральной Азии, из Кыргызстана в частности. И это было последовательно, структурно, очень грамотно. Мы заинтересовались и увидели фамилию Бахтыгуль Ахунбаева. Стали ее искать, мы думали, ну это, наверное, Академия наук, это, наверное, где-то в Бишкеке. И, в общем, нашли ее координаты, оказалось, что это Атбаши. В общем, мы списались. Оказалось, что это молодая женщина, которая просто искала дедушку. И она настолько увлеклась этой темой, не то что увлеклась, прониклась судьбами этих военнопленных, что она стала изучать это. Это для нее стало своей личной миссией. И она стала это делать настолько грамотно, настолько скрупулезно, что когда мы уже с ней списались, оказалось, что она знает всю инфраструктуру концентрационных лагерей, где были пленные из Центральной Азии, вообще из советского пространства. Плюс у нее феноменальная память. И это вообще так важно, это такой уникальный момент. Она не знает, это даже у нее нет образования там, исторического, любого другого, а значит, у нее в голове нет ограничений. Сүрөттөрүмдү көрүп, мындай эме болуп көрүп калганда, ушул кишилер кисинин бооруңуз оорубу деп, анан ооба боорум ооруган чыгарам да деп ошол кызыма ушинтип калчумун.